Эми Манас аэропортунан ПЧР-анализ тапшырууга болот. Аба майдандын аймагында лаборатория ачылды. Анда коронавирустун бардык мутацияланган түрлөрүн бир саатта аныктоого мүмкүнчүлүк бар. ПЦР тестирлөө борборунун ачылышынын өзү дагы абдан маанилүү экендигин жана өтө убагында ачылып жаткандыгын айтып койгум келет. Себеби Кыргызстанга келген жарандар үчүн дагы, кетип жаткан жарандар үчүн дагы мындай бир кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүп, анан ошол адамдар үчүн дагы комфорттук бир атайын жагдайлар түзүп атат. Лабораторияда азырынча 4 адис иштейт. Алардын бири Гүлзада Түгөлбаева. Анын жумушу абдан жооптуу. Коронавирусту аныктоо 2 этап менен жүргүзүлөрүн айтат. Экинчи этап амплификационный метод деп эсептелип, комната выделениеден келгендеги жарым саат болот аякта, бирде жарым саат кармалат. Ошондо общий биздин результат 1 сааттын ичинде чыгыш керек. Лаборатория жакын арада ишин баштайт. Туристтик сезондо келип кеткендердин агымы арбайт. Аларга ыңгайлуу шарт түзүп, убактысын үнөмдөөгө бул медициналык жай салым кошалат. Мурда анализди чыгарып берүүгө бир суткадай кетсе, эми бир сааттын ичинде аныктоого мүмкүн. Аба майданга конгон жарандардан илдет аныкталса, дароо обсервацияга алынмакчы. Анализди таза чыкса, то уже шаарга же болбосо Сколько кете берет. Эгер анализинде положительный чыгып калса, бул жерде биз дагы баягы обсервация деп коет, ошолорду ачып, бул жерден ары көздөй лечение кылабыз. Кылып аткан аракетибиз бул лабораториянын эң чоң эмеси, биздин азыркы башка жактан келип аткан мутированный форма ковидди Кыргызстанга киргизбей кармап алышыбыз керек. Азырынча бул жай кечки саат 6-га чейин иш алып барат. Бир айдын ичинде күнү түнү жарандардын анализин алып чыгарып берүү көздөлүүдө. Алдыда лабораторияда штаттарды көбөйтүү планда бар. Кызматкерлердин адистигин жогорулатуу да каралган. Кореяга барып дээн окуп келишет. Италия, Кореядан келип уже инженерден окуп кетишти, повышение квалификации алып анткени бул жаңы оборудование, жаңы реагенттер. Ошондуктан атайын деген ушу Кореядан башкы биздин ушу Амс биокомпаниядан инженер келип окуп кетти. Лабораторияны ачууга 2 миллион доллар инвестиция салынган. Келечекте Ош аба майданында ПЧР борборун ачуу пландалууда. Менин инвестициям Кыргызстандын COVID-19 менен күрөшүүсүнө көмөк көрсөтүүгө багытталган. Лабораторияны ишке берүүгө 2 миллион доллардай кетти. Биздин максат Ош аэропортунда жана Бишкекте ПЧР тест тапшыруучу жайларды ачуу. Кыргызстан менен Түштүк Кореянын алакасын чыңдоого аракет көрүлүүдө. Кыргызстанга инвестиция салууга кызыктар Корей компаниялары бар экенин элчи айым билдирди. Жазгүл Сейдахматова, Рыскелдик Окулбеков, ЭлТР, Чүй облусу.